Бишкек шаарынын түштүк батыш тарабына жайгашкан Ак Ордо жаңыконушундагы бул имарат өзүңүздөр көрүп тургандай жылуулук электр борбору. Стратегиялык объекттин курулуш иштери 1986 жылдары эле башталып, бирок али күнгө чейин колдонууга берилген эмес. Учурда жылуулук таратуучу борбордун ичиндеги темир тезектерде дат басып, имараттын айнектери күйүлүп түшүп, айтор иштебей жатып эле эскилиги жетип калган. Бирок негизги маселе бул эмес. Жакынкы аралыкта өзгөчө кайтарууга алынган объектти реконструкциялоо иштерин жасап, ал колдонууга берилгени жатат. Ал эми так анын түйүнү болсо, турак жайлар салынып, жергиликтүү эл кооптуу аймакка эбак эле отурукташып алган. Тургундардын алды аталган аймакта 2004 жылдан тарта байырлай баштаган. Так ошол маалда каланын чет жакасындагы жер тилкелер ойгелди сатылып, айрымдар жерди мыйзамсыз басып алышкан. Учурда Ак Ордо жаңыконушундагылардын колунда турак жайга жана жерге кызыл китептери жок. Бирок Бишкек шаарынын Ленин районунун акимиятынын чечими бар. Мындан улам алар өздөрүн баскынчыбыз деп эсептешпейт. Жергиликтүүлөр жер тилкелерин кызылай акчага сатып алганбыз деп чыркырашууда. Квартирадан тазап жүрүшөрдүн квартира сатып, эме жер сатып алып жашап атабыз 14 жыл болду жашаганыбызга. Жерди ким сатты эле сиздерге? Эми ал жай дайыны жок, тетиги сатып коюп эле кетип калган. Документ барбы колуңузда үйгө, жерге? Жок, эч нерсе жок. Бир давенис бар беле, эмне берди эле? Токтом бар. Токтом бу. Ой, түрттүрсө биз эми Кытайдан келген жокпуз. Бөлөк мамлекеттен келген жокпуз. Ушул жактан туулубуз, ушул жерден ден соолуктан айынан ушул жака келип жашап атабыз да. Мисалы мен ат баштан келдим. Ден соолуктун айынан келдик. Мына бияка келип келгенибизге 14 жыл болду. Биз деле бир бирөөлөрдөн сатып алганбыз кызыл акчага. Анда бизди жөн эле Кытайга же бөлөк жака өткөрбөсүн да, анда өткөрүп үй бүлөнүн каалагандай жашай берсиндер. Ак Ордо жаңыконушундагы жылуулук электр борборун курууга алгач 136 гектар жер берилген. Учурда анын балансында 62 гектар гана бар. Ал эми калган аянты жеке тараптарга өтүп, жылуулук борборго таандыктелген аймакка 1000ге жакын үй курулуп калган. Эгер ЖЭБКни оңдоп түзөө иштери башталса, жергиликтүү тургундардын тагдыры кандай чечилет белгисиз. Бирок алар үйлөрүн бошотуп чыгууга даяр эмес. Каякта деле тешин жанында 200 метр эмес 50 метр жерде жашап атат элдер деп айткан. Билбейбиз, биз да күтүп атабыз. Жакшы үмүт менен күтүп атабыз да эми. Биздин деле каякта акчабыз жок, эч жака бара албайбыз да. Жашай турган жерибиз жок, үйүбүз жок. Электричество кирди, суу кирди, баары кирди. Тамдарды двухэтажка салып коюшту элдер. Ошол салынып бүткүчөктү каякта карап жүрдүңөр вообще? Жогорку кеңеш допустим. Өкмөт, министерство наконец, архитектура, игра строительства, города строительства, каякта карап жүрүштү. Көзүн жумуп жүрдү. Ушунча элдин тагдыры эмне болот? Түрттүрөбүз деп атат. Ал эми Бишкек шаарынын Ленин районунун администрациясы болсо 2005 жылы 265 жер тилкесин мыйзамдаштырып бериптир. Калган 700'дөн ашууну жергиликтүү тургундарга качан жана кандай жол менен өтүп кеткенин эч ким билбейт. Алгач Бишкек шаарынын балансына катталган жылуулук борбор 2008 жылы Сокулук районуна өткөрүлгөн. Ошол маалда электр станциялар ишканасы Ак Ордо жаңыконушунун тургундары менен соттошуп, 40 гектар мыйзамсыз басып алынган деген чечим чыккан. Биз ошол элдерди 1000ге жакын турак жай ээленип турат да, ошолорду азыр ТЭЦ иштеп кетсе, ошо жерде охранный зонасын кыскартып, ошо үйлөрдү алып калганга аракет кылабыз. Ошол сунушту берип атабыз. Экинчиден ушул ТЭЦ кандай газ менен иштейби, көмүр менен иштейби, ушул маселе чечилсе, ошого ылайык жана охранный зонасы каралса, анда дагы бир чечим чыкса, ошонун негизинде иш алып бармакчыбыз. Ак Ордодогу жылуулук борбор көмүр эмес, газ жана мазут менен иштетүүгө ылайыкташтырылган. Стратегиялык объекттин иштебей калышына союз тарап, ошол маалда көгүлтүр отко болгон баанын жогорулап кетиши себеп болгон. Адистер аны реконструкциялоого эле 5 жылдан кем эмес убакыт кетет дешет. Запуск ТЭЦ-2 как таковой проектный. ТЭЦ-ти куруу иштери союз учуруна барып такылат. Мындан улам жабдыктар эскирип, чирип калган. Учурда жылуулук борборун кантип иштетсек болот деп ойлонуштуруп жатабыз. Бизде 2 гана жол бар. Жылуулук борборду реконструкциялоо көп убакытты талап кылат. Анын ичиндеги жабдыктарды толугу менен оңдоп чыгышыбыз керек. Ал эми айрымдарын жаңыртууга туура келет. Экинчи жолу бул жаңы борбор куруу болуп эсептелет. Бирок ал 2 эсе көп каражатты талап кылат. Учурда ТЭЦ-ти оңдоп түзөө боюнча жергиликтүү тургундар тарабынан көптөгөн суроолор болуп жатат. Объект газ менен иштегенине байланыштуу тургундар үчүн эч кандай кооптонууну жаратпайт деле. Ак Ордодогу ТЭЦ ишке киргизиле турган болсо, жергиликтүү тургундарга компенсация берилиши мүмкүн экен. Кайыр Жайлубекова, Эрлан Кемелбеков, НТС.